как вы пишите. Все хорошо. Мы рядом, не переживайте. Башында мындай отко салгандай эле болдук баарыбызчы. Эчтикен билбеген жашыл. Молодец. Бир 3-4 миң аябай коркуч дедик. Ар бир барган вызытта толкунданып, түшүнбөй баарын. Нужна помощь, нужны волонтеры, нужны водители, те, кто умеет ставить капельницы или уколы. Из-за того, что в начале желающих медиков относительно мало было, я, получается, изъявил желание именно, получается, поработать здесь, да. Мы выходили на улицу, чтобы охладиться, да, с учетом того, что на улице 40 градусов было на тот момент. Келгенде аябай күтүшүп, мындай эмне кеч келдиңер, каякта жүрөсүңөр деген сөз жок болчу да. Келдиңби? Ошого да сүйүнчү. 3 сааттан кийин келдиңби, 1 күндөн кийин келдиңби? Ошондо да макул болуп, рахматын айтчу. Мен атым Ибрагимов Руслан Асылбекович болот. Негизги биринчи кесибим боюнча врач-терапевт катары болом. Бул тез жардам катары кандай десем, ушул студенттик кезден баштап иштеп калдым да. Келгенде башында волонтер болуп келдик ковид учурунда. Ковид учурунда 5-курста окучумун. Я просто окончил интернатуру. Я учился в медакадемии 6 лет, окончил магистратуру, окончил интернатуру и сейчас учусь в ординатуре именно по специализации онкология. Үйдө отуруп эле ошо маалыматтарды окуп атып, неменин баарын көрүп атып, анан ойлой баштадык балдар менен, группадагы балдар менен барып жардам бербели, колубуздан келет, жардам көрсөтөлү деп. Анан медакадемия өзүбүздүн окуу жайыбызды коргонбуз. Медакадемияга барып, ал жактан госпиталь ачкан. Госпитальга барып иштейбиз деп атканда, бул жакта мобильный бригада, инфекционный бригада ачылып калды. Ал жака бул жака жардам керек, волонтер керек дегенден, барасыңар дегенде өзүбүз калоочу катары барып, ушул жерге келип иштеп калдык. Инфекционный бригада келип иштеп, болгон вызовдардын баарын көрүп, башында мындай отко салгандай эле болдук баарыбызчы. Эчтикен билбеген жашыл 5-курста келип калдык. Эчтикен билбейбиз, анан бул жактын жардамы менен, колдоосу менен түзмө-түз директор менен же зам директорлор менен, өзүбүздүн заведующийлар менен түзмө-түз сүйлөшүп турчук телефон менен. Кандай гана бир кыйын учурлар болуп калса, ошолор менен сүйлөшүп, ошолор жардам берип атты да. Это было в конце июля. В конце июля я, получается, учился на тот момент в медакадемии на 3-м курсе, да. Ну, мы оканчивали. Получается, нам сказали то, что в скором времени КГМА закроется, скорее всего, из-за того, что вирусная инфекция сейчас идет по всему миру. Скорее всего, весь этот учебный процесс, он будет в онлайн-режиме. Мы, получается, вначале не верили, но в конце оказалось, ну, имеется в виду, случилось то, что случилось, да? Из-за того, что в начале желающих медиков относительно мало было, я, получается, изъявил желание именно, получается, поработать здесь, да? Или иными словами, на красной зоне. Это было в конце июля. Соответственно, меня взяли на работу. 3-4 миң аябай коркуч дедик. Ар бир барган вызытта толкунданып, түшүнбөй баарын. Андан кийин көнүп кеттик. Аябай көрүп, көзүң канып калгандан кийин көнүп калып кетти. Я, получается, одеваю СИС, средства индивидуальной защиты, захожу на рабочее место, и там 90% всех вот этих, всех, получается, больных, у них состояние было у 90% тяжелое, у остальных, получается, крайне тяжелое, вот так вот было. Из-за того, что мы еще учились на тот момент, не видели подобных ситуаций, да, нам вначале было очень сложно и морально, и физически, и, собственно, психологически. Физически имеется в виду вот этот СИС, форма, жара на улице, да. Соответственно, психологически это все вот эти гибели пациентов, их осложнения, их, получается, тяжелые состояния, да, можно сказать. Мы, получается, одеваем СИС, заходим, да, на рабочее место, а там еще жарко. Имеется в виду, нежели чем на улице. Мы выходили на улицу, чтобы охладиться, да, с учетом того, что на улице 40 градусов было на тот момент. Вот в таких условиях
мы работали. ар бир вызовтан кийин санобработка келип кетип атыптык да, машинаны тазалапчы. Санобработка келип кетип атканда болжол менен бир 10-дан 12-ге чейин вызов кетчү да. Эмнеге дегенде анан ар бир вызовка көп убакыт кетип калчу. Бир больницага алып барасың, кээде место жок болуп калат. Бул жактан үйдөн чыгып баратканда диспетчерлерден чалып сурайсың, кайсыл жакта место бар, барып больныйга жаткырайлы депчи. Сурасак айтат. Биз ал үйдөн чыгып больницага барганча ал место уже толуп калат. Бизге айтат, мына национальный госпитальда 5 место бар экен, ошол жака баргыла деп. Анан биз национальный госпитальга уже жеткенче ал жак уже толуп калат. Айла жок, анан кайра чалып, кайра башка больницага барабыз. Ошентип бир больныйга бир 2 сааттан 3 саат, 4 саат, 5 саатка чейин кетип калган убактар болгон. Была женщина, ее возраст где-то 60 лет. Каретой скорой помощи ее нам доставили. Ее состояние было очень тяжелое, да? Состояние было тяжелое. Мы ее на протяжении 6 дней, наверное, выкачивали, откачивали, можно сказать, да? В том числе ее сын. Мы вытащили ее из этого состояния, грубо сказать. На это ушло 6 дней. Мы, получается, готовили ее на выписку. Это было на 7-й или на 8-й день, где-то вот так вот. Все мы обрадовались, что ее состояние улучшилось, да? За день до выписки ее состояние резко ухудшилось из-за того, что сахар, именно сахар в крови было высоким. Я не знаю почему это состояние было вызвано, но случилось то, что случилось. Ее состояние резко ухудшается. Ее сын приходит, видит всю ситуацию. На тот момент женщина не разговаривала из-за тяжелого состояния. Она обратилась к нам, она попросила бумажку и ручку. Она, оказывается, написала там то, что отказ от жизни, откройте окно. Мы всю эту картину видим, и ее сын увидел это. Всем нехорошо становится от ее слов, да? В тот же день у нее развивается острая кишечная непроходимость. В этой связи мы вызываем скорую, ее отвозят в НХЦ имени Мамакеева. Из-за ее состояния, тяжелого состояния, ей была отказана хирургическая операция. Соответственно, она, получается, осталась в НХЦ, и там и уже ушла из этой жизни. Пациент чалган кезден баштап бригадага берилген кезге чейин аралык 3 күндөн 5 күнгө чейин өтүп кетчү. Бизге вызов түшөт эле, телефонго программа боюнча түшөт да. Программа боюнча түшкөндө аралыгы 72 саат, 48 саат, 55 саат дегендер түшчү да. Алдан сайын паника элди. Ооба. Анан ойлойсуң да, 3 күн адам күтпөйт болуш керек депчи. Өзү кеткен болсо керек деп анан коюп жолдон барат сурап көрөйүнчү, убакыт кетпесин ошол жерге деп чаласың, пациентке чалсаң, жок байке биз күтүп атабыз. Күтүп атабыз, биз бара турган жерибиз жок. Кайсыл жакка барбасак да бош эмес дейт. Анан биз скоройду күтөбүз, скоройго ишенебиз эле, ошентип эле күтөрчү да. 5 күн өткөндө да барсак күтүп турган болот. Келгенде аябай күтүшүп, мындай эмне кеч келдиңер, каякта жүрөсүңөр деген сөз жок болчу да. Келдиңби? Ошого да сүйүнчү. 3 сааттан кийин келдиңби, 1 күндөн кийин келдиңби, ошондо да макул болуп рахматын айтчу.